Ош облусунун алыскы тоолуу аймагы болгон Алай районунда бул мезгилге чейин эле чет өлкөлүк туристтердин агымы көбөйүп, тейлөөлөр жакшыра баштаган. Соңку жылдары өзгөчө ички туристтердин саны өскөндүктөн табияттын кооз жерлерине атайын эс алуучу борборлорду уюштуруу колго алынган. Жаратылышка келген конокторду суктандырып турган Алайдын Көлдүк айылында алгачкы жолу муниципалдык эс алуучу борбор ачылды. Комплекстин расмий ачылышына Жогорку кеңештин депутаты баштаган район жетекчилери жана жергиликтүү элеттиктер катышты. Biz мына быйыл Сарой деген Гүлчайлык бөтүндөгү жана Раян жана башкаларды билсеңиздер керек, ошо туристтик базалар бар. Ошол жерде былтыр биз өзүбүздүн эзебизден техника менен жанакы жолун оңдоп, арис аркылуу азыр свет барды, ошол жерге свет барып атат азыр. Биз алардын анализин алсак, ошол жерде мына былтыр 4000ге жакын келсе, быйыл 22000 киши келип тур ошол жергечи. Ушул жанакындай туристтик базаларга бара турган жолдорду мамлекеттин карамына алуу деп, азыр бул эми сиздер туура байкадыңыздар. Ушул айыл өкмөттүн балансында жол, ошон үчүн баягы техника жок, шарттар жок. Биз ушул 9 километр жолду ошо министерство транспорттун балансына өткөзүү боюнча кайрылуулар жасап, кабминден дагы ушундай тапшырмалар бар. Аны өткөзүп койсок, мынакей дорожниктер ошо жолун жакшыртып, техникасы менен ар дайым ушул жолду көзөмөлдөп турса. Чоң Көлдүк аталышындагы муниципалдык эс алуучу жай Ош облусунун өнүктүрүү фондунан каржыланып, инфратүзүмүн жакшыртууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бозуу итибиндеги 5 заманбап конок үйлөрү курулуп, туристтерди тейлөөгө шарт каралган. Долбоордун жалпы наркы 3,800,000 сомго бааланган. Туристтик жайда келечекте асма жолдордун курулушу жана көлдүк айыктын жүрүшү пландалган. Комплекс толугу менен ишке кирсе, 70 ишке чукул элеттиктер жумуш орну менен камсыздап болот. Бул жерде бозуу үйлөр ушу башталышы, ушу бүт мындай бош жерге башталган, жергиликтүү кеңештин депутаттары эл колдоп ушул мына жумуштар жүрүп 5 айдын ичинде бүттүк. Келечекте мына иштер бүт ушундай болот. Көлгө мына быйыл Кудай буйурса ушул кайыктарды пландап атабыз да. Кайыктарды аракет кылып алып келишке пландап атабыз. Ошондой эле ушул көл келечеги бир шаарлардын мекени болуп калсын деп тилеп атабыз. Бир көлүбүз кичинекей көл. Үстүдө Курткөлдө 3 көл бар. Буга баардык жайдын күнүндө келип турса, эң главный сервис жакшырса дагы көбөйөт деп ишенебиз да. Бул күздүн күнкү көрүнүшү, бул жайдын күнкү көрүнүшү. Кудай буйурса мына ушу ат жана башка ушу кайык келечекте мына ушул тросторду ниет кылып атабыз. Бул сыяктуу эс алуучу жайлар райондун 14 айыл өкмөтүндө курулушу жүрүп жатат. Тоолуу райондун эли мал чарбачылык менен гана алектенгендиктен туризм кошумча кирешенин жалгыз жолу. Жаратылышы кооз аймактарга баруу үчүн жол дараткана көйгөйү дагы курч. Жогорку кеңештин депутаты Талайбек Сарбашев ички жолдорду оңдоого долбоорлор сунушталганын билдирди. Инфраструктураларга мындай жакшы көңүл бурулса, биз Кыргызстан ушул табиятыбыз менен, кооз жаратылышыбыз менен сыймыктанышыбыз керек. Ошо бүт дүйнөнү ушул чакыра турган ошо туристтерге ыңгайлуу шарттарды түзүшүбүз керек да. Мына жыл сайын райондордун ичиндеги 3 километрден жолдор оңолуп атпайбы? Ушулар бүтүп калса, мына биз дагы жогорку кеңеште айтып атабыз. Айыл өкмөттөр арасындагы айрыкча ушундай киреше алып келе турган туристтер келе турган жайлардыга биз мамлекет тарабынан ошолордун инфраструктурасына электр энергияны тартып бергенге мына карагыла, бул жерде электр энергия жетишсиз болуп атат. Ошол эле мезгилде ушул жолдоруна дагы келечекте жолдор көңүлдөрү бурушубуз керек. Бул да жогорку кеңеште ушуга окшогон маселелер көтөрүлүп атат. Ар бир депутат өз райондоруна, өз жерлерине дегенде ушундай элдин көйгөйлүү маселелерин айтып атат. Мына бүгүн мен келген максатым да ушул. Кыргызстан 9 жолдун томунда Улуу Жибек жолунун боюнда жайгашкан адам суктанарлык кооз жаратылышы, асман тиреген тоолору жана керемет ысык көл туризм тармагынын келечегине негиз болуп бере алат. Туристтердин агымын көбөйтүү үчүн инфраструктураны жакшыртуу негизги талап. Абдымалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Ош ТВ.